Ассалому алейкум, урматтуу автобус сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Назарыңыздарда Деу Нексия сатууга чыкты. Азыр сиздерге машина боюнча бир аз тааныштырып өтөлү. Ички тараптарынан бир көрсөтөлү. Салонун көрүңүздөр, салондору аябай таза, тыкан, ашыкча эч кандай нерсеси жок, чийилген, жыртылган жерлери жок. Машина таза, жакшы каралып минилген. Сиздерге алды тарабынан дагы бир аз көрсөтүп коелу. Көрүңүздөр, туугандар, Нексия, туугандар, кондиционери өтө жакшы иштейт экен. Кондиционер бар, пробегтери родной, эч кандай жанагы айландырылган эмес. Машинанын цвети дагы өтө сонун цветте, серый цветте. Туугандар, азыркы учурда бул машина Жалал Абад шаарында, ээсинин өзүнүн атында. Сиздерге сатып алып калсаңыздар, буюрса, сразу өзүңүздөргө оформление кылып алсаңыздар болот. Машинанын жылы 2003, 1,5 объемдо, расходу 7-8 литр бензин расход кылат дейт. Анан эң негизгиси, кызыгы, баасы 230 000 сом, бир аз кеми бар дейт. Машина ошого жараша өтө аккуратный, таза, тыкан минилген экен. Дөңгөлөктөрү дагы кышкы дөңгөлөктөр. Туугандар, сиздер менен коштошобуз. Баарыңыздарга машина насип кылсын, ак жолтой машина болсун. Алып калсаңыздар, буюрса, жакшы күндөргө миниңиздер.